Урматтуу Ноокат кабар 24 каналынын катталуучулары, бүгүнкү 31-май 2024 жыл биз Ноокат районуна караштуу Көк Жар айыл өкмөтүнүн Майман айылына келдик. Ошол жерде эрежесиз эр уруш болуп жатат. Айбат спорт клубу жана Көк Жар спорт клубунун тарабынан эрежесиз эр уруш болуп жатат. Бул жерде Өзбекстандан келген палбандар, мына өзүбүздүн акабыз кызматта спринтер менен келди. Урматтуу туугандар, азыр эстафета болот. Эртең 1-июнь күнү эрежесиз эр уруш болот. Казакстан, Өзбекстандан келген палбандар бар. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Урматтуу туугандар, мына келип жатат, караңыздар, мына өзбекстандыктар. Майман көлдүн бою, мына сонун жер, караңыздар, урматтуу туугандар. Келди, караңыздар. Assalomu alaykum. Консультация кандай? Ойлоп кана балдар, да? Ноокат 24. Ноокат кабар 24. Ноокат кабар 24, да? Ноокат. Урматтуу туугандар, мына келдик. Азыр Салкын Төр деген чайкана экен Майман көлүнүн боюнда. Өзбекстан балдар келип атат. Урматтуу туугандар, караңыздар, абдан сонун жер экен да. Охо, пай, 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 пай деп, караңыздар. Урматтуу туугандар, келишти мына балбандар. Охо, пай, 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 сапсын сонун кыргыз боз үй экен, караңыздар, урматтуу туугандар. Келип эле эс ала турган жер экен. Чыгып эле мына көлгө кирсеңиздер болот экен. Майман көл. Караңыздар. Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Кай жактан келдиңер? Найман көлгө келдик. Кандай элеңиз? Көк Жар, а? Жок, биз Оштон эле. Оштонбу? Биринчи жолу келип атасыңар бул жерге? Биринчи жолу келип атабыз. Жакшы экен? Өтө сонун экен. Керемет. Жакшы. Assalomu alaykum barchaga. Biz mana Qirg'izistonni No'qat shahri Ko'kshar tumaniga keldik. Shunday. Musobaqaga keldik. Bizni mehmonxona kutib olishdi mana. Жакшыбы? Өзбекстандан кайдан келдиңер? O'zbekiston Andijon viloyati Jaloliddin tumanidan keldik. Канча бала келдиңер? 10 tamiz. А, жакшы. Алла ыраазы болсун, ишиңерге ийгилик. Ассаламу алейкум, урматтуу Ноокат кабар 24 YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары. Жалпыңыздарга салам. Кайрадан Айбат Файтинг 17 турнири буюрса Көк Жар айыл өкмөтүндө face to face буюрса ушул Найман көлдө болот. Көрүп туруңуздар жана эң башкысы подписка жана лайк басканды унутпайсыздар. Ийгилик. Болду, рахмат, Алла ыраазы болсун. Мына боец Кыргызстан алган. Мына Кыргызстандын боецтери отурат бул жерде. Сал наракта Өзбекстандыкы, анан Казакстандыкы отурат. Урмат кылгайбыз баарыгына. Ийгилик. Бүгүн Көк Жар айыл өкмөтүнүн Найман айылынын Найман көл суунун боюнда пес өтөт. Эртең кудай кааласа, насыпса бой болот. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Урматтуу туугандар, дагы боецтер келип атат, палбандар. Кай жака экенин билбедим, бирок келип жатат. Арман, Чекабат. Жүрөм секин, өзүңүз кантасыз? Сиз келдиңизби? Урматтуу туугандар, Салкын Төр экен. Майман көлүнүн боюнда Салкын Төр деген эс алуу багы, келип эс алып кетсеңиздер болот. Трактасын кылып кетсеңиздер. Азыр битта кыргыз үй бар экен. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6та сөрүсү бар экен, 4, 5те. Ушул караңыздар, жакшы жер экен. Абдан сонун. Көлдүн бою экен. Эс алсаңыздар мазада. Alhamdulillah, природаны карагыла. Alhamdulillah, природа. Көк Жардын жигити. Көк Жардын жигити. Отонун Өзбекстандан келген коноктор кыргыз үйгө кирип атат. Караңыздар, урматтуу туугандар. Жок, кара көйлөк, кара шымчан. Өзү Ташкенттен келдик деген да. Наманган. Өтө деле жылуу болду. Бияка алып келе бергин. Бой болот да секиндегин дамалай. Мону сөргө. Бол балык салып бар одасын. Делфиндер бар экен, баары ит кыштырып. Урматтуу Ноокат кабар 24 каналынын катталуучулары, дагы көрсөтөбүз. Лайк басып, комментарий жазып коюңуз. Ассаламу алейкум. Рахматуллахи ва баракатуху. Сиз жолуңузга аман болуңуздар.